Кыргызстандык балбандар Албаниядагы мелдешке катышат. Грек рим жана эркин күрөш боюнча Кыргызстандын курама командалары Албанияда өтө турган эл аралык турнирге катышат. Бул жылдын эсебинен экинчи рейтингдик Мухаммед Мало турнири Тирана шаарында 26-февралдан 2-мартка чейин өтөт. Грек рим боюнча мелдешке 17 кыргыз балбаны бараары күтүлүүдө. Алар: Нурболот Бердикулов, Улан Муратбек уулу, Акыл Сулайманов, Баяман Апелов, Дастан Кадыров, Дөөлөтбек Чойбеков, Баяман Каримов, Разак Бешекеев, Ырыскелди Хамзаев, Ырыскелди Максатбек уулу, Адилхан Нурланбеков, Бексултан Назарбаев, Бекзат Орункул уулу, Асан Жанышев, Азат Салидинов, Нурманбет Райымалы уулу жана Эрлан Манатбеков. Эркин күрөш боюнча мелдешке болсо 11 балбан барат. Алар: Алмаз Сманбеков, Бекзат Алмаз уулу, Абдымалик Карачев, Тайырбек Жумашбек уулу, Бекболот Мырзаназар уулу, Улукбек Жолдошбеков, Билал Шарип уулу, Өмүрбек Таалайбек уулу, Орозобек Токтомамбетов, Мухаммед Абдуллаев жана Бекзат Рахимов. Биздин балбандарга ийгилик каалайбыз.